Урматтуу Алмаз Ахунжанович, Москва районунда 100 жылдыгы мектеп боюнча мен бир нече жолу көтөрүп койгонмун. Ушул Кепер арык аймагындачы. Азыркы убагында ушул мектеп авариялдык абалда турат. Азыр эгер ремонт башталбаса, жаңы мектеп курулбаса, күзүндө булар 200гө жакын окуучулар каяка барат? Бул маселе боюнча өзгөчө көңүл буруп коюңузчу деп суранам да. Анан экинчи маселе дагы ушул Москва районунда маданият үй боюнча. На сегодняшний день дом культуры в районном центре в Беловодском не функционирует абсолютно. Надо срочно заложить титульный лист и отремонтировать. Ушул маселе боюнча дагы катуу карап коюңуз деп суранам да. Анан кийин в Александровском айыльном аймаке сколько раз я поднимал вопрос о детском садике, строительство детского сада. Ушул бала бакча, мамлекеттик бала бакчасы жок экен. Это самый большой айыльный аймак. Осенью, кудайым буюрса, должны объявить тендер, но бирок пока эч кандай кыймылы жок да. Ошол жактан, я думаю, нужно срочно подключаться и решить этот вопрос со строительством детского сада. Анан кийин 21-кылымда жашасак, Крупский айыл өкмөтү есть у нас. Там люди еще 40 сейчас пьют воду. Этот проект уже давно был готовым. Требуется около 60 миллионов сомов на реконструкцию таза суу. Этот вопрос сегодня очень остро стоит, Алмаз Ахунжанович. Вот по этому вопросу я хотел бы, чтобы вы тоже обратили особое внимание. Там люди без воды и с арыка бьют воду. Анан кийин, Алмаз Ахунжанович, Сокулук районунда, вот где Манас аэропорт, там в обратную сторону 500 метр трассасы бар да, аякта беш айыл өкмөттүн жашоочулар жана ошол тарапка келген коноктор ушул 500 метр жолдон айланып өтүп кете алышпайт да. Вот этот бул жолчу бүгүнкү күнгө айласыз болуп калган. Вот этот 500 метров нужно срочно отремонтировать, и никто не знает, кайсы кимдин балансында турат да. Нурбек Өмүрбекович, ушул маселе боюнча протоколдук тапшырма берип коюңузчу, суранам. Рахмат.